Anda demese hazır стенаны сызганды үйрөнөбүз. Биринчи конструированияга кирип, настроить этажи. Бул жактан мына этаждардын стенасы, высотасы канча болот, ошону өлчөп алабыз. Азыр бизде 3300 деп турат. Биз мисалы мына биринчи этажда иштей турган болсок, биз мисал алсак 3000 алайлы. Мынакей 3000. Окей. Мына стена. Мына жерден настройкасына киребиз. Настройкасына киргенден кийин мына жерлер 00. Кийин мына жерден мына 380 деп беребиз. Болбосо 250 бир кирпич болсо, болбосо перегородка боло турган болсо 100, мынакей 120. Биз азыр 380 алып ала берели. 1,5 кирпич. Мына бизде азыр түз кетүүчү стена, мыналар кыйгач стеналар, градус менен берилет. Мына дагы сложныйраак формадагы стена бизге азыр мына эле. Токотер ана жерлерин кененирээк үйрөнүп аракет кылайлы, калган жактарын дагы өз убагы келгенде үйрөнөбүз. Мына жерден дуалдын түстөрүн беребиз. Мисалы мындай белый. Мына жерден биздин ось дуалдын ортосуна кетүүчү осьовой размердин ширинасин беребиз, привязка. Биз мына 200 беребиз. Мынакей. Анда кийин мына ал жерде биздин дуалдарды сызуунун ар кандай түрлөрү, мисалы мына бир эле сызып, мынакей токтоткондо ошол жерден үзүлөт. Кийинки биз мына муну сызганда мынакей уланып кете берет бесконечно. Канча размер кылсаңыз деле мынакей уланып кете берет. Мынакей биздин үйүбүз. Бул бизде азыр мына наружная стена болду. Мына размер. Остун ички размери 200, сырткы размери 180. Мынакей. Эми биз ортоңку размерлерди беребиз. Мисалы мына жерден Ctrl D-ни басып туруп, мына жака кичине жылдырып алып туруп, мына цифраны, мисалы канча метр квадрат шаг ташталыш керек болсо, ошону жазабыз. Мисалы 4000. Мынакей. Enter. Мынакей. Кайрадан кайталайбыз. Мына Ctrl D-ни басабыз. Эми стенаны кармайбыз. Мисалы 4000 басабыз. Мына копия боло турган болсо, мына стенаны мына башынан айтайын. Кармаганда мынакей Ctrl D-ни басып кармадыкпы? Эми кармаган боюнча мышты коюп эле койсок өзү жүрө берет. Мынакей. Ctrl-ду басып коебуз, плюс чыгат. Эми копия кылат. Эми размерди беребиз, мынакей 4000. Мынакей. Эми биздин ортоңку стенабыз. Биздики мына осьовой линиябыз ортодо болуш керек. Ошондо мына бул жерди басабыз, мынакей. Басканда бизде по центру болуш керек. Мынакей. Ортого келди. 190, бул жагдагы 190. Мынакей. Ушул эле стенаны кайрадан башка жака сызганда, муну басып отурбайбыз. Себеби бул жерде настройка мына кайрадан бузулуп кетет. Ошондуктан мына ортоңку стенаны басып туруп, мына мышты коюп берген акыбалда, мына Alt басабыз. Мына мышты ушул жерге алып келип туруп, левый мышты басып коебуз. Болду. Эми мына жерден мындай кылып дуал тартабыз. Ошондо мындай центральный осьтогу линия дуал сызылат. Мынакей. Эми перегородка иштей турган болсок, мынакей стенаны бастык. Мынакей киргенде 380'di 120 кылып коебуз.
Мынакей мисалы мына жерден басайын. Мынакей бизде перегородка. Эми мынакей стенанын түрлөрү. Биз азыр круглая стенаны кошобуз. Мисалы мына жерге. Биринчи толщинасын берип алабыз. 380. Мынакей өз ортосын көрсөтөт. Мынакей. Мындай алып беребиз. Азыр бизде мына ортоңку стена мешать этип атат. Мына ортоңку стенаны басып туруп, кырка турган жериңиздин тушуна мышты алып келип, контролду бассаңыз кайчын сүрөт чыгат. Левый мышты басып коебуз. Мынакей. Голубус кыркылды. Мына дагы бир кайталап койсок болот. Ашыкча жери мышты алып келебиз ошол жерге. Стенаны басып коебуз бир. Кийин контролду басабыз. Мынакей. Кайчын сүрөтү чыкты. Контролду үзбөй турабыз. Кайчын ошол жерге алып келип туруп, кырка турган жерге алып келип туруп, левый мышты басып коебуз. Мынакей кыркылат. Мынакей биздин круглый столубуз дагы даяр. Стол дедим го, мынакей стена. Круглый кылыштын дагы бир жолу мына тегиз эле дубалды алабыз дагы. Мына ортосын бассак, мындай дагы бир инструмент чыгат. Бул жерден мынакей криволинейное ребро. Ушуну бассак, мынакей каалагандай түз стенаны дагы мындай ларочный алып келсек болот. Мынакей. Ошо мынакей азыр 3D'син бир көрүп коелу. F3'ни басабыз. Мынакей 3D'си стеналарды каалагандай түскө ушул жерден деле мына настройкасына кирип, мисалы кармаган жерибизди боеп койсок болот. Алар бардыгы бир түстө болсун кааласак, мына шишени басып коебуз. Мындай болот. Мынакей. Шуну менен экинчи урогубуз бүттү. Эгерде мына 3D'дагы стеналарды өйдө ылдый кылуу керек болсо, мына высотасын өзгөртүш керек болсо, мына стенаны кармайбыз дагы, мисалы. Мынакей. Муну басабыз. Каалагандай размерге көтөрүп чүрүүгө болот. Болбосо мына высота деген жерде размери көрүнүп турат. Мынакей канча болгондугу. Ошол жерге мисалы биз бул жерди 4 метр кылышыбыз керек боло турган болсо, 4 мил жазабыз. Мынакей 4 метр. Мынакей мыналарды дагы көтөрөбүз. 4 метр алып 4 мил. Мынакей. Мына узатырган болсок, дубалды нарак беракка жылдырганга болот. Мисалы мына каптанга жылдыруу керек боло турган болсо, мына shift'ти колуңузду үзбөй басып ала турган болсоңуздар, мынакей мышты каяка жылдырсаңыз дагы бир линияда кармап берет. Мисалы мына бул жака жылдырыш керек болсо, туштап туруп, бул жака 2 метр жылдырыш керек болсо, мына 2000 деп басабыз. Мынакей 2 метр бул жака жылды. Бизге анын кереги жок. Кайра назат кылабыз. Ctrl Z бассаңыздар, мына назат болот. Болбосо, мына стрелкалар менен иштейсиздер, мына назат. Мынакей. Мына вперед. Мына кайра көтөрүлөт. Шуну менен бүгүнкү урогубуз бүттү.